Сенби өлкөм эчен түркүн эл кирген. Эски үйдөгү энем болуп телмирген. Эгемендик баш бакканда курч элем. Эми мына 50 жашка келдим мен. Азаттыгың бааланабы акыры? Ардакталып ак ордоңдун чатыры. Азыр мына болгон бүткөн абалың аянтыңда көздөн чуруп жатыр. Эй! Чоң дүйнөдөн артып калган кешиктер, чоңдоруңа айгак болгон тешиктер, чогулта албай жер бетинен өз элин, чоочундарга кең ачылган эшиктер. Эй! Баскынчыга ок атпаган таңкалар, байкалбастан тарып жаткан карталар, талаш чырда чындык үчүн күрөшпөй, таазим кылып жетип барган маңкалар. Эй! Акыбалын билип алган өнөктөр, акылыңа кирип алган бөлөктөр, өйдө умтулсаң кагылбаган канаттар, өз тилиңде сүйлөтпөгөн себептер. Эй! Ай! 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 Үйлөп жатып тутандырган үмүттөр, үч бийликти кууп түшкөн жигиттер, ордоңду ээлеп ордун тапкан сүлүктөр, 30 жылда ташыркаган күлүктөр, ачылбастан актай калган барактар, азырынча алынбаган сабактар, таш жолуңду тазаласам деп жүрүп, тала түздө талыкшыган канаттар. Ай! Ай! Өткөн өмүр жаштыгымдын бирдеми, өзүңө тең балдарымдын күлгөнү, тентисек да терип сактап келаткан теңирдин да болсо керек билгени. Карегинде жакшысы да жаманы, кара жерин калкын баскан таманы, кылымдардан сүзүлсө да үзүлбөй, кыргыз жеткен азыркынын заманы. Ай! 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 Бир тамчыдан кызматыбыз өтөлү, бийиктиктин мыйзам экен көшөрү. Кадырыңа жетпесек да, жетсек да, кайран баштар кан жолуңда төшөлү.